Коомчулукта байкалгандай, укуктук билимдин жетишпегендигинен, адилетсиздикке туш болгондо кимдир бирөөнүн жардамга келерине ишеничтин жоктугунан укуктары тебеленсе да унчукпагандар четтен чыгат. Көбүнчө мындай жарандар калктын аярылуу катмарынан көп кездешет. Бул көйгөйлүү маселени чечүүнү алкагына алган долбоор өлкөдө сот адилеттигинин жеткиликтүүлүгүн арттыруу жана укук үстөмдүүлүгүн бекемдөө үчүн жарандык коомдун ролун күчөтүү аталышы менен 2015-жылы ишке кирген. Бул долбоорду эл аралык актет уюму, Борбор Азиядагы Евразия фонду, Адилет укуктук клиникасы, Европалык Союздун каржылоосунда ишке ашырышууда. Долбоор калктын аярылуу катмарынын абалын жакшыртууга багытталган. Тактап айтканда, этностук азчылык өкүлдөрү, элет аялдары, жаштар жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бул долбоордун жардамынан пайдалана алышат. Үй бүлөдө көп зомбулукка кабыл. Сот адилеттигине жетүү мүмкүнчүлүгү булар чектелип калган. Андан сырткары жанагы сот адилеттигине жетүү үчүн азыркы учурда жанагы сөзсүз түрдө финансылык мүмкүнчүлүк болуш керек да, сөз адвокат жалдаш керек, акча төлөш керек, чоң акча керек. Ошондуктан бул аялдар, мүмкүнчүлүгү чектелген ден соолуктуу адамдар мындай мүмкүнчүлүккө ээ эмес да, ошон үчүн ошол долбоор иштеп жатат, ошолорго багытталган да. Долбоор кызмат кыла турган калктын катмарлары элеттик айымдардан тышкары, жаштар жана ден соолугу жагынан мүмкүнчүлүгү чектелгендер, улуттук азчылыктын өкүлдөрү болууда. Район боюнча чындыгында Ак-Талаа району боюнча негизинен адвокат жок, эч кандай юридикалык кызмат көрсөтүү жок, бекер дагы, акчасына дагы да. Ошондуктан район боюнча абдан муктаж. Анткени мына марттан бери мен мисалымды айтып атам, 117 адам деп. Буга чейин 2-3 жылдап, 4 жылдап, 5 жылдап эч кандай иштерин, мисалы пособия боюнча, пенсия боюнча, же болбосо документтеринде кандайдыр бир каталыктар боюнча ушундай бүтпөгөн маселелер абдан көбөйүп кеткен да. Долбоор башталгандан баштап 1-марттан баштап бүгүнкү күнгө чейин 92 адамга консультация берилди. Анын ичинен 6 иш боюнча сот органдарында, мамлекеттик органдарда өкүлчүлүк кылып, алардын укуктарын, кызыкчылыктарын коргоп жатабыз. 2 иш бүгүнкү күндө жыйынтыкталды. Жакшы ийгиликтүү болду, ошо пайдасына чечилди бизге кайрылган адамдар. 4 иш боюнча азыр сот иштери жүрүп жатат. Жогоруда белгиленгендей, долбоордун кызматынан пайдалангандардын саны арбын. Алардын бири 60 жаштагы Айгүл Мамытова Чакан соода күркөсүнүн мыйзамдуу ээси боло албай 4 жыл убара тартты. Долбоор жөнүндө маалыматты угуп, жардам сурап кайрылды. Натыйжада сот аркылуу менчик укугу таанылды. Аябай элге керектүү долбоор экен бул. Элге эң жеңилдик долбоор болот экен да, балдарга, энелерге айрыкча. Кээ бирөө жумуш бүтпөй эле кайра бара беришет да. Райондук центрларга барыш керек. Аяктан кишини таппай каласың. Анан ошо сразу бир күндө бүттү да меники. Мен аябай ыраазы болдум да ошо. Азыр ушул тапта жакшы жардамдар тийип атат бизге. Ошо бүтпөгөн документтерибиз бүттү да, иш алсак. 15 жылдан бери жүргөн документтерибиз.